Милиция кызматкерлери Жалал Абад облусунун аймагынан 2,5 килограмм салмактагы гашишти таап жүргөн шектүүнү кармашты. Бул тууралуу Ички иштер министрдин басма сөз кызматы билдирет. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрдин банги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынан банги каражаттарды мыйзамсыз сактоо, ташуу, жайылтуу менен алектенген кылмыштуу топтордун мүчөлөрүнүн ишмердүүлүгүн аныктоо жана ага бөгөт коюу багытталган операциясы ийгиликтүү аяктады. 22 февраль күнү Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрдин кызматкерлери Жалал Абад облусунун Токтогул районундагы Бишкек Ошуна жолунда акча издөө иш-чараларын жүргүзүү учурунда Чычкан стационардык постунан Таятоо үлгүсүндөгү автоунаасы токтотулган. Жеңил автоунааны 40 жаштагы Жалал Абад облусунун тургуну МО аттуу башкарып келе жаткан. Автоунаанын ичин текшерүүгө алган учурда 190 даана ширеңке кутучасындай даярдалган 2 килограмм 460 грамм салмактагы гашиш банги каражаты табылган. Азыркы учурда жогорудагы кылмыш ишине тиешеси барларды аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Жогорудагы факты боюнча сотко чейинки алгачкы иликтөөлөр жүрүүдө. Булак Назар Ньюс, Чекит KG.